саламатсыңарбы балдар селер менен көгүлтүр экрандан қайрадан көрүшүп жатқаныма, абдан кубанычтамын ар дайым білім алып аракет арды өз түргілі. көп оқыған көп түбілет. анда эмесе алиппе сабағына даяр ор, сабагыбызды жақшы маанай менен баштайлы сабагыбыз көңілді өтсін. балдар азыр жашынған тамғалар ойынын ойнойлу күндүн артында қайсы тамғалар жашырылғанын тапкылачы Тура, ф ха ша, ц тамғалары жашырылыптыр азаматсыңар сіле таба артеп деп ишенем балдар бүгін біздің өте тұрған темабыз ичкертүү жана ажырату белгілері, жана тамғасы». Бүгін сабақта ичкертүү ажырату белгілерінің өзгөчөлүктөрүн білесіңер». ичкертүү ажырату белгілері қатшықан сөздерді Тақ айтып туура окуйсуңар жана сөздөрдүн маанисин түшүнүп салыштырып талдоого үйрөнөсүңөр бул ишкертүү белгиси бул ажыратуу белгисинин басма түрү ал эми бул жазма түрү бул белгилердин баш тамгасы болбойт балдар ичкертүү жана ажыратуу белгилерин тамга менен белгиледик эми балдар альбом деген сөзгө талдоо жүргүзүп көрөлү силер билесиңер талдоо бул сөздө канча тыбыш канча тамга канча муун бар экенин аныктайт кана альбом деген сөздөгү Тұвыштарды атағлачы? Қайсы тұвыштар бар екен? Туыра. А, ұл, б, о, м тұвыштар бар. Анда бұл сөзді 5 тыбыш бар екен? Бер оқ. Бұл сөзді 6 тамға бар. Себеби? ичкертүү белгиси тыбыш болбойт ичкертүү белгиси биздин кулагыбызга тыбыш болуп угулбайт ал өзүнөн мурда турган үнсүз тыбышты гана жумшартат мисалы бул сөздү карасаңар ичкертүү белгиси л тыбышынан кийин тургандыктан ал л тыбышын жумшартты эгерде ичкертүү белгиси жок болгондо ал бом деп аталмак азыр бул жерде аль бом деп жазылып турат л тыбышы жумшак айтылды эки муунга бөлүндү биринчи мууну ал экинчи мууну бом ичкертүү белгиси сөздүн ортосунда кездешти балдар бул медаль баарыбыз чогуу кайталайбыз медаль медаль балдар сөздің қайсы тыбыштарды уктуңар туура м э д а л демек бұл сөзді канча тыбыш бар екен? Опа. Beş tılış. Altı tamga var. Muğun'u bölüp görülecek miyiz? Sizler tuğra böldüğünüzde pişenim. İki muğun'u bölünür. Birinci muğunu me, ikinci muğunu dal. İçkerti belgesi sözdün ayağında kezleşti. балдар бұл подъезд баарыбыз чогуу қайталайыз. Подъезд. подъезд балдар бұл сөздөн қайсы тыбыштарды тұқтыңар. туура п о д е з демек бул сөздө канча тыбыш бар экен ооба жети тыбыш жети тамга бар муунга бөлүп көргүлөчү силер туура бөлдүңөр деп ишенем эки муунга бөлүнөт биринчи мууну под экинчи мууну езд ажыратуу белгиси сөздүн ортосунда кездешти балдар ажыратуу белгиси да тыбыш болбойт ал сөздүн ортосунда гана кездешет аты айтып тургандай эле сөздү экиге ажыратып айтат мисалы ест балдар сүрөткө карата сүйлөм түзүп көргүлөчү сүйлөм төрт сөздөн түзүлдү карагыла экинчи сөз коньки эми калган сөздү толуктап сүйлөм түзөлү туура балдар коньки тээп жатышат кайталайбыз балдар коньки тээп жатышат бул сүрөткө да сүйлөм түзгүлөчү сүйлөм Үш сөзден түзілді. Қарағыла, бірінші сөз дельфин эми қалған сөзді толықтап, сүйлем түзөлү тура дельфин сууда сүзөт Қайталайыз, дельфин сууда сүзөт демек балдар сүйлем сөзден түзілді. барыз чогуу кайталайбыз сүйлөм сөздөн түзүлдү сүйлөм сөздөн түзүлдү жакшы эми баарыбыз чогуу сөздөрдү окуйлу конь ки аль бом фо нарь лагер балдар сөз кантип пайда олды? Ова, сөз муундардан түзүлдү кайталайбыз сөз муундардан түзілді. Сөздерді оқып жатып дағы емнені эмнени байқадыңар. ооба ичкертүү өзінің мұрдағы тұвышты, тыбышты жумшартты азыр подъезде деген темадағы чақан тексті мен оқып берейін, сілер көңіл бұрып угуп отырғыла. подъезде Бұл үй төрт подъезден тұрат. биринчи подъезде бардығы 12 үйбілі үй бүлө жашайт алар ұнтымақ туы қошыналар. балдары да ұнтымақ туы. дайыма чогуу ойношот алар ойноп жатканда өз тилдерин бири бирине үйрөтүшөт ошондуктан бир күнү кыргызча экинчи күнү орус тилинде сүйлөшөт үчүнчү күнү дагы бир тилде сүйлөшүүгө аракет кылышат ошентип бул подъезддин балдарынын ар бир күнү кызыктуу да пайдалуу да өтөт кана баарыбыз чогуу окуйлу подезде бул үй төрт подездден турат биринчи подезде бардығы он эки үй алар ынтымақту қошуналар. балдары да ынтымақту. дайыма čoa u oino shor a lar oi nop jat kan da bi сүйлөшүүгө аракет кылышат ошентип бул подезддин балдарынын ар бир күнү кызыктуу да пайдалуу да өтөт жакшы туура окудуңар деп ишенем балдар бул үй канча подъезден турат экен ооба бул үй төрт подъезден турат экен бул үйдө жашаган балдар кандай экен туура алар бири бири менен ынтымактуу дайыма бирге ойношуп өз тилдерин бири бирине үйрөтүшөт экен бул макалдардын кайсынысы текстке туура келет деп ойлойсуңар карысы бардын ырысы бар ынтымак достордун жолун ачат ынтымак болбосо ырыскы качат ат адамдын канаты туура экинчи макал туура келет себеби текстте ұнтымақ жөнінді айтылды силер да бул балдардай бири бері бириңер менен болғыла. азыр балдар ичкертүү ажырату белгілерінің тамғасын жазуыдағы элементке көңүл бұрғыла. Қалем сапты оң қолғы қармайбыз. жазып жатқанда жумушчу сапты колдонобуз үстіңкі сызық менен астыңкы сызықты пайдаланабыз алардан ашып кетпейбиз анда абада жазып баштайлы. Балдар, азыр қалтырылған тамғаны тап Ойының ойнайыз. Бұл сөзді қайсы қайсы қалтырылып қалған. қалған. ауыз? Тура, z тамғасы қалтырылып қалған. анда имне деген сөз пайда болду Кейін жүзүм кийинкисиндечи ке? Тура, а тамғасы банан деген сөз пайда болду мындачы Тура. з Са, біз» деген сөз пайда болду азаматсыңар эми балдар сүрөттөгү нерселердин биринчи тыбыштары аркылуу сөздү тапқыла. Емне деген сөз пайда олды? Оба, қаш деген сөз пайда олды. Бұл жердегі жердегі тап тапкылачы инне деген сөз пайда болды? Оба, жар деген сөз пайда болды азаматсыңар балдар тез жана туура таптыңар деп ишенем балдар бүгін сабақта, Қандай жаңы сөздерді білдіңер? Келгілі, сөздердің дубалына көңіл буралы Бұл эмне Тура бул медаль бул дельфин бул коньки бул альбом бул подъезд жакшы силер сөздердің аталышын есіңерге сақтап қалдыңар деп ишенем Бұл сөздерді кебиңерде колдонуп жүргүлө балдар эми сабагыбызды жыйынтыктап эсибизге сактайлы Бүгін силер ичкертүү ажырату белгілері жана тамгалары менен ичкертүү белгиси сөздүн ортосунда аягында ал эми ажыратуу белгиси сөздүн ортосунда гана кездешерин билдиңер ичкертүү ажыратуу белгилери катышкан сөздөрдү туура атап муунга бөлдүңөр сүйлөм түздүңөр муун сөз сүйлөмдөрдү окудуңар ой жүгүртүүгө карата тапшырманы қардыңар. мен сілерге шенем, айтылған нерсілерді ұғып, жет алдыңар деп Бұл алған білімдерді билимдерди унутуп қалбайлы. қайталап туралы сабақ! сабак сабагыбыз да келіп жетті. Көңіл бөліп отырғаның арға, чоң рахмат Емкі сабақта сабакта көрүшкөнчө саламатта болгула